Кыргызстандын түштүк аймагында жазгы айдап себүү иштери дээрлик аяктап калды. Жалпы 80% жумуш аткарылса, тоолуу аймактарда жаңыдан башталды. Бул тууралуу маалымат жыйынында Айыл чарба министринин орун басары Азамат Мукашев билдирди. Ал эми өлкөнүн түндүгүндө аба ырайына байланыштуу айдоо аянттын 50% иштетилген. Учурда дыйкандарды сапаттуу үрөн менен камсыздоо иштери уланууда. Россиядан 14 000 тонна жогорку сорттогу үрөн алуу боюнча келишим түзүлүп, бүгүнкү күндө 50% алынып келинген. Экинчи бөлүгү Казакстандын чек арасына жеткен. Кийинки жумада жер иштетүүчүлөр таратыла баштайт. Күйүүчү майлоочу майдын тартыштыгын болтурбоо боюнча дагы иштер жүрүүдө. Мамлекеттик материалдык резервдер жазгы талаа иштерине 5 000 тонна дизель майын даярдап, кампада турат. Бүгүнкү күндө жазгы талаа иштерине орто эсеп менен 40 000 тонна дизель майы керектелери аныкталган. Айыл чарба министринин орун басарынын айтымында 72% дизель майы камсыздалган. Күйүүчү майлар боюнча жылына бизге жазгы талаа жумуштарга 40,5 мың тонна керектелет. Анын ичинде 72% бизде толугу менен камсыз болгон региондордо. Орточо баасы болсо 62 сомдон 62,50 тыйындан 63 сомго чейин ушу колебания болуп атат да негизи. Андан тышкары өкмөттүн тарабынан бюджеттен матрезервтерге акча бөлүнгөн 5 000 тонна күйүүчү майды сатып алышканда, азырда аларды продажага кире баштайт уже.